Ассаламу алейкум, кандайсыздар, туугандар? Буюрса, биздин Нурс автосалонго Nissan Primera келди, туугандар. Nissan бирдеңке бирдеңке сам деп коет, туугандар, бирок бул андай Nissan эмес экен деп кой. Чыгарган жылы 2000, объем 1.8, вложение, туугандар, задний лобовой. Кандай задний лобовой дегенде, ал задний стеклосун жана герметиктери болот го артында, ошолор эметип калыптыр, скотч менен жабыштырып коюптур. Анан передний левая сторона подшипник болду, туугандар, башка жеринде вложение жок экен. Досум, бир өзүң бир сүйлөп, Абдулла досум оператор болуп атат азырчы, өзүң бир сүйлөп. Ассаламу алейкум, туугандар. Полный электропакет, чирик мирик особо жок, көзүнө көрүнбөйт. Анан на механике, короче, ичи салон мындай приятный, чехолдордо, накидка панельге бар. Так, туугандар, бул жагында бир көрө кетсеңиздер болот, аккуратный, таза экен, мына өзүнө чехолдор кийилген, ковролиндери таза. Мындай айтканда, химчистканын кажети жок, туугандар. Так, мунун баасы, досум, канчага турду? 180 000. 180 000, оформлениеси бар? Оформление Штраф бар, жок. Штраф жок. Болду, досум, 180 000. Мына жана арткы стеклонуна көрдүңөр, вложениеси деген мына герметиги жок экен, ошону скотчтоп коюптур. А так герметик койдуруп алсаңар деле, может, өзүнүн ордуна келип калат жай жай. Бул жак бетин эле көрсөңөр болот, туугандар, полный таза, аккурат, төрт дөңгөлөктөн титан дискаларда машина, мындай айтканда, на бодром ходу. 180 000, туугандар. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонго кайрыла бересиздер, номерибиз 0556 23 20 70. А, досум, токтой тур, эй, баса, могу Виндомдо киргизгенбиз да 170 000 деп, бул Виндом акцияга түштү, туугандар. Кимге мындай айтканда, туугандар, кимге мындай айтканда без задних Виндом керек болсо, туугандар, мына, в прямом смысле без задних, задний скорость жок, туугандар. А так вперед урат, мотор, коробка теппейт, мотор, коробка зыңк экен, российский номерде, чирик в общем жок, туугандар. Мына 95 автомат, 2.5, 170 деп турган кирген, туугандар. Бунун баасы, реально айтайлы, 145, ой, 140 000 сомго түштү, туугандар. Кимге кызык болсо, биздин Нурс автосалонго келе бересиздер, бунун обзору полный бар, туугандар. Ассаламу алейкум. Анан, досум, моундай, биз Нурс автосалон постоянно ачык айтабыз, могунун правый чашкада кичине чириги бар, туугандар. Ошого кимге кызык болсо, келесиңер, көрөсүңөр, жакса, айдап кетесиңер. Ассаламу алейкум. Туугандар, салам алейкум.